бул жерде кадрлар маселеси өтө жакшы болуш керек да. Кадрлар маселеси Советтер Союзунун алда өтө курч болгон, саясат өсө курч болгон. Бүгүн отчет, бүгүн кылган ишиңе кечкүрүн сөзсүз түрдө чогулуш болуп туруп биз отчет берселик да. Канча жер сугарылды, канча центрден түшүм алды. Жетекчилер тынымаса, мына өтүп кетир раматылык Муктар Нургазиев бизде аким болуп иштеп турганда, түнү мен алыгече эсимде жок да, мен жошукта жүгөр эккем, жүгөрүм аябай жакшы болгон. Гектардан 180 центнерден урожай берип атканда, түнү эми мен Союз мезгилинде иштеген кишимен, Союз мезгилинде өтө талап күчтүү болгонда, биздин акимдарыбыз, мына мен Муктар Нургазиевди өтө жакшы билем да. Муктар Нургазиев түнү саат 9га чейин прием кылбайт эле да. Эгерде ошого чейин барып калсаң, сен иштегениң жок, иш кылганың жок деп каттуу немени койчу да. Анан бул киши тынымсыз бюро өткөзүүдө, бюрода ушунчалык талапты каттуу коет да, ушунчалык любой потом кечеги күндүз 3-тө, мисалы үчүн мен Союз мезгилде болгон 3 саат эле уктайт дем да. Талап күчтүү да. Түнү саат 2-де 3-те келип, ошол киши өзү өтүктү кийип алып туруп, жүгөрлөр ичте жүрөт да. Эгерде жүгөрүнүн шу ортосу суу ичпей кала турган болсо, эртеге бюрого барып туруп, бюрода талкалап таштайт да. Өтө каттуу менен уяткарып таштайт да. Ошончалык эл менен ошондо бийлик күчтүү иштечи да. Ошондуктан биз бир тамчы сууду эконом кылчу эдик да, пайнапты чыгарбайт эдик. Ошончолук 1000 центнерден ашыкча жашынчылар тарбыздар алынып турган ошо мезгилде, Союз мезгилде. Бир жылда бирта жерден, мисалы үчүн мен өзүм 3 түшүм алчу эдем. Buğdaydı jıyıp alıp turup, bu maydan 2-de 3-cü, 4-cü, 15-ci mayga çeyin жүгөрүнү егип туруп, жүгөрүнү пиширип алып туруп, жүгөрүдөн кийин редисканы егип, сабызды егип алып туруп, баягы аз камсыз болгон үй бүлөлөргө, детдомдорго, ошо немелерге, тынымсыз инвалидтерге берип турчу эдик да. Азыр бир түшүмдү араңдан зор калып атат. Не себептен дегенде бүт баарыны мен шу күнгө чейин какшап айтып келсем, кадрлар маселеси өтө Кыргызстанда өтө орчундуу маселе. Кадрлардын маселесин оңдомойун Кыргызстан сылжыбайт. Мына айыл чарбаны билген кишиге жетекчи болуп туруш керек да. Айыл чарбаны, экономиканы билген киши отуруш керек. Эл менен өтө тыгыз болуш керек. Элдин бул азыр жетекчилер эл менен тыгыз иштешти булар билбейт. Элдин ичиге кирип эл менен чогуу жүргөндү билбейт. Булар өмүр башы Союз тарап кеткенден бери мен так билем. Бир аким бир немеге келип туруп, аралап бир эгинди көрүп, канча центрден түшүм алып атат, не кылып атат, суу неме таңы неме болуп атат, проблема болуп атат, сууду айдап келип, ошо көйгөйлөрдү көргөн жок да бу жетекчилер. Мына гектарлаган жерлерибиз суу жок, мисалы үчүн, мына биз Өзбекстанга көз карандыбыз ушул айыл. Суу келбейт. Өзбекстан кааласа берет, каалабаса жок. Бир жетекчи келип көрдүбү? Жетекчи келип көргөн жок. Жетекчи деген киши айыл чарбаны билген, эл менен тыгыз иштешкен, элдин көйгөйүнү кечеги күндүз билген жетекчи киши болгондо гана айыл чарба өнүгөт да. Кандай адамдар болуш керек ошон үчүн? Ошон үчүн өтө бир талапчан, талапты өтө катты койгон. Бүгүн ошол киши менен барып сүйлөштүбү? Бүгүн түнү менен саат 2-де ошол сууду туура пайдаланбадыбы? Мени 2 жолу Муктар Нургазиев тутуп алган, мен билем да. Ошо сууду пайнап чыгарып койгон экен, строгий выговор берген. Партияга, коммунисттик партиянын билетин алам деп турганда билетти алдырып бербей койгон. Жошук деген жерде сууду мен түндөсү ушу биз чай ичкенди чыкканда суу улуу келип туруп, немени айдап чыгып кетип калган, пайдам чыгып кетип калганда, суу теги чыккан эмес. Ошону келип туруп, үстүдөн ушап туруп мен парт билетти алып атканда парт билетти бердибей койгон. Ошондой талаптарды каттуу койгон кадрлар кесе гана биздин айыл чарбабыз өнүгөт да.